Бул мобилдик тиркемени чет өлкөгө товарларын чыгарууну көздөгөн ишкерлер колдонсо болот. Программага бир нече транспорттук компаниялар бириккен. Ишкерлер кандай товар канча көлөмдө экенин көрсөтсө, калган документ толтуруу аракеттерин компания моюнга алат. Мындай санариптик технология бизнес өкүлдөрүнүн ишин гана жеңилдетпестен, мамлекетке дагы чоң пайдасы бар. Ал бажы тармагындагы коррупциялык көрүнүштөрдү алдын алат. Мындай тиркемени Сыргакбек достору менен ойлоп таап, мурдагы бийликке көрсөткөн. Бирок жыйынтык чыккан эмес. Мурунку бийлик өкүлдөрү менен тыгыз байланышта болуп, аракет кылганбыз, буну Кыргызстан рыногуна иштетели, өзүбүздүн ички бизнесмендерибизди, өзүбүздүн транспорттук компаниялардын бар жогун башын бир системага же бир тиркеменин ичине бириктирип, элибизге жана өзүбүздүн мамлекетибиздин экономикасына чоң салымыбызды кошолу дегенбиз. Сыргакбек мырза сыяктуу жүздөй өлкөнүн алдыңкы жаштары Кыргызстанды өнүктүрүү боюнча ар кандай сунуштарын президенттикке талапкер Садыр Жапаровко айтышты. Кыялымдагы Келечек аталышындагы форумга 7 дуандын жаштары жана чет өлкөлөрдө окуп иштеп жүргөн Келечек муундун өкүлдөрү катышышты. Алардын ар биринин максаты бир, ал Кыргызстанды өнүктүрүү, миграция агымын кыскартуу, жаштарды жумушка тартуу. Мен ушу жалпы Россияда иштеп жүргөн биздин мекендештердин атынан суроо берейин деп чечтик. Урматтуу Садыр мырза, биздин өлкөгө инвесторлорду тартып, өнөр жайыбыз өнүксө, заводтор иштеп, бизге жумуш орундары ачылса, анан да биз үчүн ипотека жолу менен ыңгайлуу шарттар менен үйлөр курулса деген тилек менен жашап келебиз. Завод фабрикалар боюнча долбоорлорду биз караштырып атабыз. Баарын бүт өлкө боюнча кайсы заводдор токтоп калган, кайсы фабрикалар токтоп калган, ошолордун баарын ревизия кылабыз. Кайсынысын өзүбүздүн мамлекеттин күчү жетет, ошого жараша өзүбүздүн мамлекет иштетебиз. Жумушсуздук маселесин жоюудагы дагы бир жол IT тармагын колго алуу. Технология өнүккөн доордо үйдөн чыкпай туруп эле чет мамлекеттерден буйрутма алып программа жасоо мүмкүнчүлүгү бар. Инновациялык IT аянтчасын ишке киргизип, 650 000 долларлык инвестиция тартып келген Нурсултан Кубанов аймактардагы жаштарды жумушка тартууну көздөөдө. Ал өз программасын бүгүнкү форумда айтып берди. Биз ушундай IT хабтарды жалпы аймактарга дагы ачууну сунуштайбыз, анткени биздин проект Бишкекте ишке ашырылат. Жакшы болмок эгерде Ош, Каракол, башка аймактарга дагы ушундай хабтар ачылса. Өлкөнү өнүктүрүү үчүн билим негизги ресурс катары бааланышы керек. Билимдүү коом гана өнүккөн мамлекетти курат. Эң чоң байлык бул кендерде эмес, илим билимде экенин Садыр Жапаров айтты. Билим экономикасын өнүктүрүү талапкердин платформасында жазылган. Анткени учурда билим экономикасы өнүгүүнүн жаңы баскычы. Билим экономикасы улам барган сайын бизнестин жана тейлөөнүн басымдуу чөйрөсүн ээлөөдө. Бул дүйнө боюнча алганда миллиондогон адамдар. Бекеринен көптөгөн эксперттер билим экономикасы коомдук өнүгүүнүн жаңы баскычы деп эсептешпейт. Билим экономикасы дүйнөлүк экономиканын картинасын түп тамырынан өзгөртүүдө. Кыргызстан дүйнө коомчулугунун алдыңкы сабында болушу билимдүү жана кесипкөй жаштардан көз каранды. Татыктуу билим алган таланттуу жаштар менен Садыр Жапаров командасын толуктайт. Анткени мамлекеттин келечеги мээнеткеч, мекенчил жаштардын колунда.